Жагыңды жаптатам мен сага, э, ажылдаба дейм. Ажылдайм эле, ажылдайм, уктуңбу? Ажылдагандан дагы ажылдайм. Бир урайын дем, урганга болбойт да. Тебиш керек сени. Апа! Бир үйдө уруш болсо, 40 күндүк ырыскы качат. Ошон үчүн, балам, сен бир айлык акчаңды, кызым, сен болсо 10 күндүк акчаңды бер. Мына, апа, бир айлык акчам. 20 000 сом. Апа, менин айлыгым 15 000 сом, 10 күндүк айлыгым 5000 сом болот, 25 000 сом. Мен базарга барайын дагы, 40 күнгө жете турган продукт алып келейин. Эгерде ынтымакташып, бири бирин кечирип, бактылуу болуп жашаса, эмне болот? Ынтымакташып жашасаңар, анда 60 күндүк ырыскы келет. Анда биз бүгүндөн баштап ошентип жашайбыз, апа. Ошондо 60 күндүк ырыскынын акчасын бересизби? Эми менин пенсиям, билесиңер, 5000 сом. Атамдыкы 5000, экөөбүздүкү бириги 10 000 сом болот. Мына, калган 15 000 меники. Урушпай, талашпай жашагыла.